Атам намазды кээде окуйт, кээ окубай коет, кантип даават кылсам болот дейт. Атага дуба кыл. Атага даават кызмат менен болот, кызмат менен болот. Мен окууга, жумага бара албай калам, эмне кылайын дейт. Ошо агай менен, эжеке менен сүйлөш, иншалла. Сизге дуба кылам, эже, агай десең, иншалла, жок дебейт. Атамды кантип, апам намазга көндүрөм дейт. Дуба кыл, кызмат кыл. Анан сен ниет кылып башка бирөөгө даават, Кудайым атаңа, апаңа дааватчы берет, иншалла. Бир туугандарга, досторубузга, балдарыбызга даават кылып жатканда, бизге убакыт келгенде баштайбыз деп коюшат. Кайра кайра даават кылыш керек болобу? Мына, сабакты эки үч сабак уксак, сонун чыгат. Анткени кайсы учурда кандай даават кылыш керек. Анан жөн эле түртө берсең болбойт да, урматтуу бир тууганым. Эшикти кээде бирок тартып ачыш керек болот. Ошон үчүн бир кадам астыга, бир эки кадам аркага деген дагы билиш керек да. Хикмат деген нерсе бар да. Кимге хикмат берилсе, көп жакшылык берилиптир деген. Хикмат деген эмне? Кандай абалда кимге кандай сүйлөш керек дегенди окуп, изилдеп, үйрөнүп, ошондой мамиле кылыш керек деген сөз.